Сакен экөөбүз жараткан кичине бул эмгектин аркасы. 2,5 жыл урматтуу генерал мырза экөөбүз күн деп, түн деп иштегенибизди көз алдыңыздарга элестетип эле турасыздар. Бул жерде айтыш керек экен, кыргыздын накыл сөзү бар: «Эмгек эрезеге жеткизет». Анан өзүңөр көрдүңөр, аягында мынабу биздин улуу парламент көпкө кеңешип отурушуп, биздин НУР-19 деген гербке токтолушту. Ошонун долбоорун кечээ Сакен шаштырып, биздин эл журтубузга ушу биринчи герб өз колубуз менен алып баралы деп бүгүн ала келдик. Ушу милициялык өзүнүн жумушунан сырткары көп искусство өнөрүбү же болбосо башка адабий өнөрбү, ушуларга дагы көп кызыккан, ошолор менен өзүнүн бир керектүү өлчөмдө өзүнүн бир кругозору, мындай алдын ала сезгич билгичтиги, анан эң бир жакшы сапаты, эгерде бир нерсени билип калса, ошону обязательно илип алат экен да, ошону жакшыртууга, улам улам өздөштүрүүгө далалат кылат экен. Мен как художник иштесем, бул киши как идеалист, инициатор катары иштеди. Эгерде мен кандайдыр бир жерде мучурушуп кетирсем, бул киши ал жерде как милиционер өзүнүн задачасын коюп, эмгегибиз ушу республикага баамдалды.